Саламатсыздарбы? Бул видеодо мантынын ашказанга жеңил, жазуудо оңой жолу менен бөлүшөбүз. Керектүү азыктарды видеонун описание бөлүмүнөн көрсөңүз болот. Алгач камырды жууруп даярдап алганыңыз жакшы, себеби тыныккан камыр менен иштөө оңой, жаюу да жеңил болот. Камырды жууруп даярдап алгандан кийин үстүн жабып, ичине салына турчу фаршты даярдөөгө өтөлү. Ал үчүн керектүү азыктардын баардыгын арчып, тазалап, туурап, жакшы аралаштырып, үстүн жабып, эми камырды керектүү бөлүктөргө бөлүп, чогулуктоп, арсканды майлап даярдайбыз. Бул аралыкта фаршка кошулган азыктар, татымалдар дамына келе берсин. Камырды өтө калың же өтө жука эмес кылып жайып, текшелеп, бирдей кесип, төйүүгө ыңгайлуу болуш үчүн бирдей тизип, фаршты салып, видеодо көргөзгөндөй түйүп, карсканга тизип, алдын ала күчтүү отто кайнап жаткан суунун үстүнө 50-60 мүнөт бууда бышырып, даяр болгондон кийин даамдуу өз колубуз менен жасалган мантыдан тамшана жейбиз. Тамагыңыздар даамдуу болсун.